Алматыда аял кыздарынын башындагы биттерди кетирем деп, малдагы кенени кетирүүчү каражат менен жууган. Анын кесепетинен 2 жашар кызы чарчап калды. Бул тууралуу казакстандык басылмалар жазып чыгышты. Облустук саламаттыкты сактоо башкармалыгынын тараткан маалыматына ылайык, окуя Тууганбай айылында болгон. Айылдын тургуну өзүнүн 5 жана 2 жаштагы кыздарынын башын биттен арылтуу үчүн ниацидол каражатын колдонгон. Ал каражат менен сууну аралаштырып, кыздарынын башын жууган. Көп өтпөй кыздары өздөрүн жаман сезип, ооздорунан көбүк чыга баштаган. Ооруканага барганда 2 жаштагы кызы чарчап калган. Азыркы тапта 5 жаштагы кыз ооруканада, абалы туруктуу деп жазылат маалыматта. Ниацидол — ветеринардык каражат. Аталган каражат мал жандыктарын котур оорусунан жана бүргөөлөрдөн арылтуу үчүн колдонулат. Булак Супер KG.